Салам, достор! Бул «Эң мыкты шоу», жаңы форматтагы эң кызыктуу телеберүү. Көчөдөгү балдар топтору болжол менен ушинтип пайда болот. А бул Чолпонбек, райондо Ванчопа дешет. Бүгүн Ванчопа өзүнө жаңы топ түзөт. Аба ырайы мен тентек кылганда мамашамдын кабагындай эле го. Э, чоң кыз! Э, тартыл да бери, таанышалы, теке экенсиң, чоң. Э, быштак, эмне ачып атасың? Эмне ачып атасың? Ачып атчы, эмне ачып атасың? Братан, ты чоң кыз, ничего экен, таанышып алалы, тартыл деп атам. Жакса бир барып гүл бересиң, болду. Кыйкырганда эмне, уялып атпайбы? Гүл бер, болду да, жагып атса. Болду, братан, болду, түшүндүм. Э, быштак, быша элексиң го сен, э, быша элексиң. Бышчы эртерээк, бышчы. Натуре. Э, чуток, чуток боло, бир фляга түкүрөсүң го, эмне түкүрдүң? Жөн эле, братан. Кандай жөн эле? Сен биздин районго түкүрүп атпайсыңбы? Э, бул райондо деген канча деген бала движение кылган, канча деген братандар брачкаларга понятие берген. Бул райондо баарыбыз өспөдүкпү? Сенин мамашаң, мына быштактын мамашасы, Али, мына сенин мамашаң туурабы? Баарыбыздын мамашабыз бул жерде деген өзүнүн ишин кылып жүрөт, кичинекей бөбөктөрүбүз бул жерде ойноп жүрөт, а сен ошол биздин районго түкүрүп атпайсыңбы, чуток? Ошондо башка райондо түкүрүш керекпи? Башка районго барып түкүрүп көрчү, башка райондун балдары эмне кылат экен сени. Түкүрбө ана жака, түкүрбө дейм. Э, суюк, шаркатмадай эле бери акчы. Эмне сөгүнүп атасың? Түкүрүп атпайбы, братаню, жака. Түкүрүп атса, анын районуна барып түкүрүп кой. Макул, братаню. Око за око, зуб за зуб, түкүрүк за түкүрүк. Жигиттер, жигиттер, силерге деген маданият үйрөтүш керек болуп калыптыр. Маданиятка көндүрүп, мына бир эки макал айтайын силерге, э. Ырыс алды ынтымак, ынтымак алды бир сушняк. Базар жок, базар жок, братан. Али, түшүндүңбү? Анда уч да сушняка, уч да. Азыр, азыр, братан. Эненин ою балада, баланын ою братанда. Базар жок, базар, базар. Ошон үчүн Али красавчик учпады. Братаню, менде да бир вариант бар сонун. Сизде канча брачка бар? Беш. Бешөө, карап туруңуз. Айдаганың беш брачка, ышкырың. А, базар жок. Ха, суюк, коей баштадың го. Азаматсың, суюк, чуток, карабайсыңбы түкүрбөй, карабайсыңбы? Братаню, менде дагы жаңы макал пайда болду, мээге келди. Укта, братаню. Түртчү. Ак братанга көк кепка, көк братанга ак кепка. Э, бул деген жаңылмач да. Бул деген жаңылмач. Менден кетти, братан. Жигиттер, жигиттер, мына. Бул деген братандардан калган, братандардан братандарга калган осуяттар. Биздин райондун осуяттары. Биринчи осуят. Понторго чогуу баруу, чогуу чечүү, болбой калса чогуу качып кетүү. А, базар жок, базар жок, братан. Райондор аралык понт достук жана кызматташтык. О, Братухалар менен жана турниктери менен таттуу мамиледе болуу. а, жакшы. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бири бириңдин кийимин кийишүү. О, базар жок, ме. Суюк кийип ал. Түшүнүңөр да, түшүнүңөр да, братские шмотки. Күнөөгө качка берүү жана телоңду көздүн карегиндей сактоо. А, ал бар, ал бар. Любой жерден шарт этүү жана ошол аркылуу достойный братуха болууга умтулуу. Братандын буйругу иттин куйругу. Э, быштак, быштак, ачыба, ачып айран болбойм, ону жаттайсыңар, түшүндүңөрбү? Э, суюк, азыр кургатат. Түшүндүңбү, мону жатташ керек. Чуток, йогурт болбой, йогурт болбой, жаттайсыңар мону. Братандардан калган. Копченый. Э, копченый. Эмне сен, сүрсүп баратасың, эмне болду? Эмне ойлонуп кеттиң, түшүндүңбү? Суюк, ар жакты ыштап койду. А мен болсо кеттим. Братан, каяка сен? Братандардын курултайына. А, базар жок, жаңында сен үйрөнүп келе турбайсың да. Албетте да, быштак, албетте да. А, Братан! Базар жок, базар жок, базар жок. Катуу, катуу. Романтика го, братан. Романтика эмес бул. Бул деген тунук махабат. Тунук махабаттын, сүйүүнүн аты ким анан? Лейла. Чын аты ошондойбу? Жок. Ал Лейлектен болот, ошон үчүн мен Лейла деп коем. Чын аты Гүланда. Гүл андага, гүл анда. Силерчи билесиңерби сүйүү деген эмне? Суюк, сүйүү деген эмне? Сүйүү деген мындай да. Мындай, мисалы, менин девушкам инстаграмдан паролун билет, меникин. А мен аныкын билем. Сүйүү деген ошондой да. Мен деле сенин паролуңду билем. Мен деле билем. Мен деле билем ана. Ошондо эмне, баарыбыз бири бирибизди сүйөбүз. Эй, суюк. Анан, конечно, тиги паролуңду болсо деген элементарный кылып алыпсың го, 1ден 8ге чейин. Аны баары эле билет. Анда өзгөртүп 8ден 1ге чейин кылып коеюн. Каалаганды кыл да, суюк, каалаганыңды кыл да. Мыштак, сүйүү деген эмне? Э, братан, мен билбегенде ким билмек? Э, сүйүү деген, сүйүү деген мындай сезимдердин падышасы, элестетсек эле кар жаап атат. Аба ырайы сонун, мелтиреген айлана. Сен сүйлөшкөн кызыңды белинен кыса кармап, көчөдөн кетип баратасың. Анан карды көрө калып, көтөрүп чаптырып, проектке үстүн кар менен үйүп туруп, мен сени сүйөм десең, ошо сүйүү да, братан. Мыштак, бул сүйүү эмес. Бул спорт да, мыштак. Болбойт да антип, кыздар антпеш керек да. Мисалы, элестет, сен деле карындашың бирөө ошентип проектке сайып үстүнөн көмүп салса. Менин карындашым жок, братан. Эми эжең, эжең. Менин эжем жок, братан. Сен түшүнүш үчүн анда. Мына сени бирөө проектке сайып ушинтип карын көмүп салды мисалы. Э, братан, менин жашоодо бирөө антип проектке чапкан эмес да. А, койчу. Э, эмне болду, сары? Мыштак, кандай экен анан? Братан, мен деген кызды карга чапчумун да. Сен мени цементке чаппадыңбы? Кыздарга ушундай эле болот, кыздарга ушундай эле да кар. Братан, болду, түшүндүм. Копченый. О, братан. Сүйүү дегенди айтчы. Сүйүү деген, братан. Жанкам туулган күндө телефонду ломбардка таштап туруп, белек алып берип койсоң, анан мен туулган күндө жанкам кайра ошо телефонду мага чыгарып келип берсе, ошо сүйүү да, братан. Копченый мына билет, билет, билет сүйүү эмне экенин. Шаришь, шаришь, копченый картошка жаришь. Али, Али, сен айтчы, сүйүү деген эмне? Братан, мен сүйүүгө ишенбейм. Эмнеге? Кыздарга акча, байлык, машина, кымбат кымбат телефондордон башка эчтеке кереги жок. Анда эгерде сүйүү байлыкка караса, анда мына Гүланда мени сүймөк эмес да. О, братан. Өткөндө баарыбызды грустетип, мен сүйлөшкөн кызыма айфон алып берем деп жүрбөдүңбү беле? Баарыбызды чуркатты го. Эмал, эмал неме да, экөөбүз жүргөнүбүзгө 18 күн болгондо, мындай белгилүү дата болгондо 18 күн жүргөнбүз. А мен жашоомдо 18 күн жүрүп көрө элекмин да. Ошон үчүн тиги эстеликке деп белек алып берип койгом. Эмне болмок эле азыр, өчкөр, эмне болмок эле бир чуркап койсоң, туурабы? Бирок, братан, сүйүү деген реально эле жок да. Эмнеге? Мисалы, мен сүйгөн кызым менен улана мени карабайт да. Эй, сүйүү жашка карабайт да, эй. Просто бүгүн эки коюп таштады. Сен физрук менен жүрбө да. О, братан. Э, музыка кантип? Чалдат окшойт. О, жеңеңер. Бар, баргылачы тияка. Тур, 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 тур. Турник артын тургула. О, Гуляночка, Гуляночка. Оу. Я. Болду анан. Болбой калдыбы? Эй, эртең экөөбүз жүргөнгө 27 күн болмок да. Мен сени таштадым. Давай анда, гуляй анда. Гуляй анда. Эмне болуп кетти? Романтика болду? Романтика. Армантика болуп калды. Валет, ты баса дама. Любви достойна только мама. Даман базат король. Девушке надо давать пароль. Э, могуну мына бир күн күтө турсаңар, чоңураак болмок да. Бир жума күтө турсаңар, андан да чоң болмок. Бирок базар жок. Кана? Салам алейкум. Э, кандай, Али? Братанё. Салам алейкум. Кандайсың? Жакшы, жакшы. Сүйүнчү. Сүйүнчүгө сүмөлөк. Айтпайсың. Братанё, быштак бышпачы деп атып, быштак бышты. Үйлөнүп атам. Үй бүлөлүк, күбөлүк, двордо жоксуң, түбөлүк. Ошо атайын сага, братан, келдим, өкүл ата болуп бер деп. Эй, чөнтөктү чочутасың го, чөнтөктү чочутасың, мыштак. Эмне эле мен? Эми өкүл ата мындай, кандай десем, мындай авторитеттүү баарлар болот экен да. Э, өкүл ата деген бай болуш керек да. Жок, братан, мага байлыктын кереги жок, акча пакчанын кереги жок, мага акыл насаатың керек мага. Ошондо деле өкүл ата эмес, максимум өкүл братан болмок. А, ну, жакшы, өкүл братан, жакшы да, жакшы да. Тарыхта биринчи жолу болуп атпайбы? Ошо. Уста, аяшка каяктан болот экен? Нарындан болот. Э, мону мен силерге канча айтам, мону бөлүнбөгүлө деп. Алакандай болгон кичинекей Кыргызстаныбыз, анан ошонун ичинен анан бөлүшөсүңөр, анан бөлүнбөгүлө анан. Айырмасы жок каяктан экенин. Кайсы райондон болот экен? Москвада. А, базар жакшы, жакшы. Ошо. А эң башкысы эме? Той халал. Тойкананын маңдайында дүкөндөр барбы? Комоктор бар эң. Отнюдь халал эмес экен. Тойдо чуркайбызбы ошондо? Э, суюк, бул деген ошо той эмес да. Баары чуркагандай. Бул үйлөнүү үлпөт той. Бул жалгыз чуркайт. Ошо жалгыз чуркап атам, эме. Тиги кудалар тарапка 90 место берди. О, щедро, щедро, щедро. А жалпы канча киши болот? Жалпы 100 киши. Педро. Педро, Педро. Педро. Ошо. Калыңды чечтик. Калыңга эмне болот? А, калың, калыңга алты кой, үч эчки, эки торпок, анан 10 каз. Э, сен калың эме эле зоопарк да. Ошо, братухалар, братухалар. Мына, Кудай буюрса, үйлөнүү тойдо жыргайбыз баарыбыз чогуу, братухалар, братан. Э? Братуха эмес. Братуха эмессиң. Сенин братухаларың эмеспи? Сенин братухаң сенин аялың болду. Мындан ары сенин аялың сенин братухаң. Ошо менен понтор чечесиң, ошо менен понторго барасың, рамсыларга барасың. Экөөр братухасың. Э, жо, Али, э, жо, братан, копчон, э, суюк. Турмуш эшек араба, эми досторуң караба. Э, жо, братан, мен баягы эле торпед, баягы эле буштакмын, понторго келип турам мен, отвечаю, мына сага отвечаю. Туруп берчү, туруп берчү эмес белем, э, туруп берчү эмес белем. Торпедо болсоң анда. Могу, төртүнчү күнү мен рамсыма келип кетти да. Төртүнчү күнү тиги сойко салабыз аяшкага. Андай болсо бешинчи күнү тиги мен пунктторума барып кирбейлиби, кандай дейсиң? Бешинчи күнү кыз узатып болот да. Андай алтынчы күнү келип мен кором жыйнап. Алтынчы күнү өзүм тоюм болуп атпайбы, тойго чакырып атпаймынбы силерди? Анда понедельник. Анда понедельник. Понедельник кел мага, экөөбүз братандарга барып келебиз. Понедельникте тайжемдер бизди отко киргизебиз деп аткан. А экинчи күнүчү? Тайкемдер отко киргизебиз деп аткан. Анда үчүнчү күнү баралы. Жездемдер отко киргизебиз деп аткан. Э, сен отко кирип бүткүчөк деле бизди киргизип. Жок, братан, эми баягы өзүм понторумду чечип алам да, сен кел. Ооба, чечесиң, чечесиң. Үйлөнүп жакшы жайланып ал, андан кийин братуха элесиң, братуха элесиң. Рахмат. Ошо, братан, братан, бата берип кой эми. От души. Эми бата эмес, эми да калып элек, э? Эми жыл айланбай үйдө майда-майда кичинекей-кичинекей кросстор көбөйсүн. Базар жок. Алдыңды пресс бассын, артыңды торс бассын. О, ушуну туура айттың, братан. Эми кызың сөз ташыбаган, сушняк ташыган келиндер Жакшы. Кармашкан колуңар үзүлбөсүн, үйдө матриархат түзүлбөсүн. Матриархат деген эмне, братан? Эми аны сага аялың түшүндүрөт. Ошо, мына быштак. Менден белек болсун могул сага. О, Найк. Найк эмес, Нике. Нике түнгө, Нике кросс. Красавчик. Базар жок. Давай, братуха, бар, даярдан. Э, давайте, алтынчы күн. Алтынчы күн барыңар, э, барыңар. Э, жооп бересиң азыр. Кандай жооп берейин? Айнура менин кызым болот. Эмне кылайын? Анда эмне кылайын? Эмне кылайын дейт го, чикам, эмне кылайын дейт го? Өпкөң үзүп кой мен. Өпкөң үзүп алам деп атат го. Менми? Ооба, мен каның ичип алам эми. Каның ичем дейт, эй. Турчумун мен. Турам. Просто мен левшамын. Эмне кылайын? Эмне кылсаң ошо кыл. Эки жака бозо кыл. Не жүрсө, эй? Тапочкеңдин такса кирбей уктуңбу? Ушундай дейт го, эй. Башың жулуп албайын азыр. Эй! Билесизби, жиним кандай? Эй! Эмне кылайын, эй? Түзүп алам сени. Көрсөтпөйсүзбү, жигер, көрсөтпөйсүзбү? Түзүп алам. Воу, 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 эй! Чач жутуң. Ким айтты сага сенин кызың менен жүрөт деп мен? Ванчопа, брат, эмне? Айнура менен жүрөт деп мени. Ооба. Андай болгон эмес. Атаң көрбөйсүңбү, болгон эмес да андай. Жабышпай калдыңарбы? Жок. Вот там. Нормально жүрейинчи. Токтоң. Могу, чикач. Антип току. Тиги райондо сенин стрелкаңа келип түшкөн. Койчу, братан. Э, току! Бергилчи. Эмне, кандайча бергенчи? Кандайча бергенчи дейт го! Жокпу! Эмне, эмне бересиң? Көчөдөгү балдар топтору болжол менен ушинтип пайда болот. А бул Чолпонбек. Райондо Ванчопа дешет. Бүгүн Ванчопа өзүнө жаңы топ түзөт. Ха-ха кой, жигиттер. Кой. Хихики кой. Жашоо, жашоо. Силер ха-ха тээп, өзүңөр районуңардын атын чыгара албайсыңар, жигиттер. Бүгүн кругубуздун, өзүбүздүн бандабыздын атын ойлоп табышыбыз керек. Менде бир вариант бар. БКШЧ. Ал кандай чечмеленет, братанем? Бат кыймылдаган шок чечектер. Братан, может, эжеже коебуз, эжеже? Эжеже, ал кандай болот? Эркекче жүргөн жигиттер бул. Эжеже. Эженең көрчү, байкеке болбойлу. Ал кандай болуп калат, братанем? Баарын айраган кечки карышкырлар. Базар жок, братанем. Эжеже деп коет, байкеке болбогон. Же болбосо неме болбо, БКСР. Кандайча, БКСР. братан? Ал эмне болот? БКСР. Буюрса, келечекте симпатичный рекеттер. О, братан, базар жок, братан. Не, суюк, суюк, суюбачы, суюбачы. Суубайлы. БКШЧ эле болобуз, БКШЧ. Туура. БКШЧ кандай эле? Бат кыймылдаган шок жигиттер, братанем. Жигиттер эмес, чечектер. Чечектер, Бат братан. кыймылдаган шок чечектер. Болду, биз БШЧК болобуз анда, э? Салам алейкум, братан, салам алейкум, салам алейкум. Как вы, жигитарианцы? И, быштак, түрт сөздөрүңө, не? Зынык үчүн балдары понтко чакырып атат го, братан. Алар ким эле, братанем? Запад нормальный качок жигиттери. Ой, братан, алар көп да, братан. Көп да, көп да, э, алар менен намысы карабыз, ая жок да, көп да. Э, копченый, копченый да, копченый. Мына, ӨБ Өйдө жактын өкүл балдары. жана ПЦБ Почти синтронский балалар. бизди болсо поддержка кылып келет. Туура, братан. Алар эмне поддержка? Эмне дегенде ПЦ, ФТ менен общение болбой калышкан. Эмне дегенде ЛТРХ, МТФЮнун балдары менен жана БЭМС менен Союз менен аралашпай калышкан. Ошондуктан ПЦБ менен ӨБ бизди колдоп атпайбы. Ошону эмне болуп кетти, братанем? Кимиси ким экенин билбей калабыз го дейм, братанем. Э, кимиси ким экенин билгенде анда рамсы болмок эмес да, баары бири бирин билсе. А, туура, братанем. Ошон үчүн рамсы карабыз, ошон үчүн понт болот да, ким эмне экенин түшүнбөй атпайбы. Бас. Туура, Тур, братанем. кеттик. Чуток, сен астыга чурка, бышышкан балдар келип атат да. О, кагол, братанем. Мен карма. От души, братанем. Бир эле жашка улуу болсо, анда братан болот. Бир эле жаш, бир эле жаш, 12 ай, бир мандраж. Базар жок, братанем. Мачому, братан. Менде бир суроо бар да. Эгерде сенин досуң сенин братандарың менен дос болсо, ошол досуң мага ким болот? Э, суюк, сөздөрүң агат го. Төкмө брачкасың го. Мен сени түшүнбөй калдым, кайра айтчы. Братанем, эгерде сенин досуң сенин братандарың Сен досуң. Менин досум сенин братандарың менен дос болсо, Сенин братандарың менен. Дос болсо, ошол досум мага ким болот? Братандардын арасында ал сага братан болот. А экөөңөр эле болсоңор, жада калса жаным болуп алгыла. Эме, братан, эшикте баратсамчы, шашып аябай мындай. Братан, кандай деп учурашып кетсем. Шашып баратсаңбы? Эй, А сен шашпа да. Шашкан шайтандын иши. Деп айтты эле бир киши. Эме, братан, Эме, ар кайсы бандадачы мындай ар кандай учурашат экен да, учурашат мындай депчи. Биз да мындай өзгөчө учурашпайлыбы? Э, чуток. Туруп туруп эле полторашка боло каласың, шашпай турчу. Мен ошону айтайын дегем. Мына менде мондой учурашуу бар. Кандайчы? Жүрөк, душа, от души жаша. Же болбосо мондай бар. Ал кандай, братаню? Колго кол, башка баш жана дерзкий көз караш. Таппаганың жок, Ванчопа, братан, таппаганың жок. Мондай бар, мондай бар. Бул кандайча, братаню? Жашоо бир, бутка кир. О, базар жок, братаню. Ушуну кылып коелу. Ушуну кылалы. Эй, ушуну, Суюк братан. сага жактыбы? Жакты, братан. Сага жакканды Жакты, кылалы. братан. Ооба, братаню. Башкасын эле кылбайлыбы, я, суюк? Макул, братаню. Биринчисин эле кылалы, э? Чуток. Жактыбы? Жүрөк, душа, от души жаша. Жаша. Болду, мына ушул биздики болот. Э, чуток, унчукпайсың го, айтпайсың кичине, биз шкырык кылалы дебейсиңби? Унутуп калып. Бизге шкырык керек. Көчөлөрдө, түндөрдө бири бирибизди алыс алыстан таап алганга бир шкырык керек. Мына монтип шкырчы. Э, балдар, э, дечи. Кандай болот экен? Базар жок. Э, копченый. Э, койчу, э, деп шкырсаң. О, мына ушул болсун. Ушул болсун. О, копченый, не ученый. Достор менен сплоченный. Э, э, копченый, бат эле форель боло каласың го. Э. Икраларың кызып турчу. Кечир дейсиң, кечир дейсиң. Кеч болуп калса, добрый вечер дейсиң. Чыкырык ойлоп таптык. А мени кантип чакырасыңар? Ана могу чакырылачы. Чоппа, братан. Мен үчүн чакырасыңар. Базар жок, братаню, базар. Мен үчүн чакырасыңар. Э, брачкасы, жыл бергиле. Жыл, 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 кач, кач. Братандар келди атабы? Кач, кач, жок, братандар эмес. Мамашым. Биз кимбиз? Биз бандабыз, братан. Банда, банда. Эмне деген бандабыз? Бат кыймылдаган шок чечекти. КШЧ. Балдар, балдарики, балдарята, балдаридзе. Районовский бала жашоосунда үч нерсени кылыш керек. Биринчиси бак отуруш керек, экинчиси жанына дагы бир бак отуруш керек, үчүнчүсү моундай трубаны алып туруп, эки бактын ортосуна тыгыш керек да, турник кылып туруп, качкадан бердирип, бердирип коюш керек. Братан, братан, бизде темир турниктер бар да. Э, копченый, копчойбочу. Темир турниктерге мамаштар болсо журкан жаят. Анын көрөкчү ошондой темир турниктерден кескиресең канча труба чыгып атат? Канча бала жүрөт, бактарды отургузат дагы, отурса жанагы трубаларды тыкса канча турник чыгып атат? Укта, братан, копченый. Э, Муштак, эмне санап атасың? Санап атчы, санабай эле койчу. Жашоону ачыткызып албай эле койчу. Братан, мен ачык эмесмин. Э, билесиңби? Ачыган сүт, свежий айран. А эски айранчы? Эски айран свежий сүзмө? А эски сүзмөчү, братан. Эски сүзмө болсо свежий курут. А свежий курут эмес, эски курутчу. А эски курут болсо деген чалап да, свежий чалап да. Э, бышкырбачы, эмне бышкырып атасың? Э, быштак болбочу, бышпачы. Каяктансың сен? Апам нарындык, бирок көлдө чоңойгон. Атам көлдүк, бирок нарында чоңойгон. Ни рыба, ни мясо экенсиң, э? Сөз талашсаң, сөз талаш. Сөз ок, мээ калаш. Ошондо төкпөй аткандар эмне, пулемет беле? Э, чуток, чөнтөктөн чыгасың го, чөнтөктөн чыгасың. Пулемет, пулемет. Между нами тает лед. Базар жок, братаню. Э. Районовский балада эң маанилүү бул физика. Физика болуш керек. Кайсы физика? А понятиячы? Э, Али. Али баба, Алиса, Алехандро, аллигатор. Сен физикаң жок болсо, сен өзүң үчүн туруп бере албайсың. Өзүң үчүн туруп бере албасаң, балдарың үчүн туруп бере албайсың. Балдарың үчүн туруп бере албасаң, алар сен үчүн сүйлөп бере албайт. Алар үчүн сүйлөп бере албасаң, ал сенин балдарың эмес. Сен балдарыңдын братандары сен үчүн братан эмес, а сен братарың жок болсо, сага понятие ким куят, Али? Ошондо мен качок болсом, акылдуу болуп калат экенмин да. Э, суюк, түшүндүрүп койчу. Э, Али, короче, турникти коесуң да, качкадан бересиң, короче. Карачы, суюк ушунчалык суюк деген жети кат бар мээсине сиңип эле кетти го. Базар жок, суюк, базар жок. Братаню, братанбек, Мага биринчи жолу базар жок дедиңер го. Базар жок го, базар жок. Суюк, суюк. Базар бар да, кайда элең? Терең, терең сайда элең. Терең сайда балык жок. Андан көрө базар жок. Чопа, братан, төкмө пулеметчилер го. Читек, читек. Пулемет болсо бир эле жерге атат. А мен баарыңарга жеткизе атпаймынбы? Мен бомбамын, бомба. Базар жок, братан, катуусуң, катуусуң. А катуу болуш үчүн эмне кылыш керек? Качка болуш керек. Качканы кайдан беребиз? Турниктен. Турник каякта? Силер жакта. Азыр мамашанын журкандарын үйгө киргизели, анан жүрүп турник тартынабыз. Баскыла. Жүр эле, братан, калгансың, братан, э? Сүйүктүү Элем Недейтин күйөрмандары, ушу менен үчүнчү сезон аягына келди. Баардыгыңыздар үчүн 11 ТВ жаңы проект даярдап жатат, «Эң мыкты шоу» деген. Ошондуктан каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар жана коңгуроону басып коюңуздар. Буюрса, жакында «Эң мыкты шоу» жайы бою көрсөңүздөр болот. Жакында сонун долбоор, достор, «Эң мыкты шоу», жазылгыла.